Beyiş Nuru. Delfin. Эң акылдуу жаныбар. Интеллекти боюнча адамдан кийинки эле орунда турат. Ошол эле кезде адамга эң жакын болгон макулук. Бул жаныбарды караган кезде башка макулуктардан көргөндөй эле өзгөчөлүк, кооздук керметтерди көрө алабыз. Бул ааламда Аллахты таанытпаган макулук негизи эле жок эмеспи? Баары өзүнүн таң калыштуу жаратылуусу менен Аллахты көрсөтүп, далилдеп турат. Аллахтын кезектеги кереметине таң калууга даяр болсоңуз, анда баштадык. Дельфин сууда эң мыкты сүзгөн балык. Орточо узундугу 2,5 метр. Ал эми салмагы 150 килограммга чейин жетет. Бирок буга карабай өтө бат кыймылдап, саатына 40 километр ылдамдык менен сүз алат. Олжосунда өтө усталык менен тутат. Албетте, мунун бир себеби анын денесинин жылмакай болгондугунда. Ошол эле кезде мурдунун жана маңдайынын уштуу болуусу да бат сүзгөнгө жардам берет. Инженерлер дал ушул дельфиндин түзүлүшүнө карап, кемелердин формасын иштеп чыгышкан. Дельфиндер белгилүү бир убакытта суу үстүндө чыгып, дем алып туруусу шарт. Ошондуктан алардын куйругу башка балыктардыкындай тигинен эмес, туурасынан жайгашкан. Бул алардын суунун үстүнө оңой чыга алуусуна жардам берет. Ал эми башынын үстүнкү бөлүгүндө болсо, дем алуу тешикчеси бар. Суунун үстүнө чыкканда бул тешикче автоматтык түрдө ачылат да, сууга киргенде дароо жабылып калат. Дем алуу органдарына сууда тамак да кирип кетпейт. Ошондуктан тумчугуп калуу коркунучу жок дельфиндерде жана суунун өтө терең жерлеринде ээн эркин азыктан алышат. Ошол эле кезде терисинде кислородду сактай алуу өзгөчөлүгү дагы бар. Бул өзгөчөлүк менен алар 200 метрдик тереңдиктеги сууда 10 мүнөткө чейин жүрө алышат. Илимпоздор көптөгөн жылдардан бери дельфинди изилдеп келишсе да, жооп таба албаган суроолору өтө көп. Алардын бирөөсү дельфиндин коммуникациясы, байланышуусу. Дельфиндердин гидроакустикасы, башкача айтканда суу астындагы угуусу өтө мыкты өнүккөн. Бул жөндөмү менен ал алыста жүргөн олжолорун биле алат. Олжолорун билип эле калбастан, канчалык алыста жүргөнүн, көлөмүн жана ылдамдыгын да биле алат. Алардын көздөрүнүн көрүүсү өтө мыкты. Бирок бул деңиздин терең жерлеринде жардам бере албайт. А гидроакустика аркылуу болсо, олжолорун оңой эле таба алат. Дельфиндер бири-бири менен сүйлөшкөндү жакшы көргөн өтө таң калыштуу макулуктар. Дельфин тилинде муун, сөз, сөз айкашы, абзац, контекст, атүгүл диалектилер да бар. Мунун баарысы илимий изилдөөлөрдүн жыйынтыгында такталган. Алардын маеги эки ыкмада өтөт. Оо менин бир тууганым, көңүл буруп угуп туруңуз. Бул нерселер чынында керемет. Биринчиси ишараттар менен, башкача айтканда секирүү, айлануу, куйругун кыймылдатуу сыяктуу кыймыл аракеттер менен оюн экинчи тарапка билдирет. Экинчиси үн менен, башкача айтканда өздөрүнө таандык болгон тил менен үн толкундары аркылуу маектешишет. Тагыраак айтканда ызычуу, кыйкырык, шыңгыроо, чыкылдатуу, ышкырык, чыйылдоо сыяктуу үндөр менен пикир алышат. Булардын ичинен эң көп колдонулганы ышкырыкка окшогон үндөр. Бул ышкырыктар менен алар бири-бирин жардамга чакыруу, саламдашуу же жөн эле чакыруу сыяктуу пикирлерин билдирет. Дельфиндер 150 герцтен 150 000 герцге чейин үндөрдү чыгарышат. Бул жыштыктагы үндөрдү адам уга албайт. Алардын үндөрүнүн ылдамдыгы да аябагандай жогорку ылдамдыкта болгондуктан, компьютердин жардамы менен бир нече эсе жайлатып гана угуу мүмкүн. Дельфиндер бир нече дельфинге да кайрыла алат жана ошол эле кезде алардын ичинен бир эле дельфинге да кайрыла алышат. Атүгүл дельфиндердин атайын топторго бөлүнгөн кудум биздикиндей сүйлөшө турган, пикир алыша турган социалдык тармактары да бар болгондугу аныкталган. Бул группада алар ким менен сүйлөшсө болот, а ким менен сүйлөшсө болбойт тургандыгын аныктап алышат. Илимпоздор дельфиндердин тилин изилдеп олтуруп, учурда алардын 180 коммуникациялык белгисин, башкача айтканда сөзүн үйрөнүшкөн.
Бирок дельфиндердин сөз байлыгы 14 миңге жете тургандыгы да аныкталган. Ар бир дельфиндин өзүнө таандык аты да бар. Бул ат төрөлгөндө эле берилет. Ооба, жаңылышып кан жоксуз. Бул биз айткандар дельфин тууралуу учкай эле маалыматтар. Дельфиндин ар бир түзүлүшү тууралуу, ар бир мүчөсү тууралуу том-том китептерде жазса болчудай. А 21-нчи кылымдын илим технологиясы канчалык өнүксө да, дельфиндердин маектешүүсүндөгү коддорду ачып, расшифровка кылууга дарамети чынында жете элек. Ушул жерден суроо туулат, оо менин бир тууганым. Кантип кандайча дельфинге ким берди бул жөндөмдөрдү? Ага ким үйрөттү бул тилди? Жана ушул сыяктуу көптөгөн өзгөчөлүктөрдү. Кантип эле эволюциянын негизинде ушундай феномен болгон бир макулук өзүнөн өзү пайда болуп калышы мүмкүн? Адамзат толук изилдеп, түшүнө албай, таң калып башы жетпей отурган бир система кантип эле өзүнөн өзү жаралып калсын? Кантип акылсыз, көр, сезимсиз табият жарата алсын бул сыяктуу гениалдуу жаратыкты? Ушул жерден бизге Курандан бир аят жардам берип жооп берет. Ал Алла бардык нерселерди сонун кылып жараткан. Бул ааламда чынында Аллахты таанытпаган макулук негиз эле жок. Баары өзүнүн таң калыштуу жаратылуусу менен Аллахты көрсөтүп далилдеп турат. Атом, нейтрон, протон, тоо таш, бак дарак, жан жаныбарлардан тартып, тээ галактикаларга чейин өздөрүнүн барлыгы менен, тартиби менен, кооздугу менен, айбаттуулугу менен, кереметтүүлүгү менен, таң калыштуулугу менен кудум бир китеп сыяктуу Аллах Тааланы далилдеп, таанытып, көрсөтүп турат. Жогордагы дельфин болсо, бул керемет китептин бир эле тамгасы, атүгүл бир эле чекити да боло албай калышы мүмкүн. Ошондуктан аалам китебин дагы да тереңирээк окуп изилдейли. Натыйжада Аллах Таалага ишенүүнүн ыракатынын туу чокусуна жете алабыз. Beyiş Nuru